Жакында 20 жылдыгыбыз болот го. Шалбырап, эмне болуп кийинип алгансың? Нормально кийинсең болот. Вообще бомж, бомж, эй, уялат го киши. Нормальный болот деп, ушу жөн эле акча корото беребизби? Карасаң, ал дагы, ой, ал да кебетеңди көрсө, классташтар көрсө, кусат го. Жүрсөң, могул жерде бир сонун магазин бар, ошол жактан бир костюм алып алчы. Акция болуп атыптыр, 5000ден сонун турецкий костюмдар. 5000 талаада жатыптырбы, ё-моё, каякта бир күнүн ичинде 5000 коротупу? Ал костюмдучу сен не только выпускнойго, тиги 20 жылдыкка кийесиң, анын керек болсо, ошо өлгөнгө да ошо менен сени көмөбүз. Это не на вырост, бир аласың, беш тойго барасың. Могу жарашты, ушуну эле ала беребиз го дейм, э? Ай, вообще красавчик болуп калдың го. Да. Ничего такой, өлө эле красавчик болуп калдың го. Эй, кой, эй, аныңды кийбей эле кой, жанагы эле кийимиң менен эле барчы. Жана биринчи сүйгөнүң Айнура беле, ошол ээрчитип кетип калып дагы жүрбө.